Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 16 число, 6 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча түшкү 2 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Hyundai Solaris автоунаасы сатыкка коюлуп атат, 2016 жылкы, 1.6 автомат коробкада. Туугандар, Москвада ала булут, көрүп турасыздар, погода аябай сонун. Так, эми машина боюнча, документ боюнча айтып коеюн и баасы боюнча. Кимдин көңүлүгө туура келген болсо, машинени по факту көрөсүздөр, келип сооданы кылып аласыздар. Акыркы убакта иш башталып калды, чыгарган машинелерибиз чыгаргандай эле сатылып кетип атат. Эгерде 2016 пирожки издеп жүргөн болсоңуздар, батынан, тезинен машинени көрүп алып калыңыздар. Документ боюнча өзүнүн кыргыз бир туугандарынын атында экен, кааласа, ошол боюнча тура берет. 2000 рубль берип, страховкага кошулуп алып, сразу путевой листти жасап берем дейт, ишке чыгып кете берет экен. ВИН код боюнча текшересиздер, видеонун жүрүшүгө коюп берем. Бул жерде эки ДТПсы бар экен, аны видеонун жүрүшүндө көрсөтөм. Анан кышкы төрт дөңгөлөгү бар экен, аны кошуп берем дейт. Кеттик анда, ийгилик каалап коюңуздар бизге. Машинени көрүп турасыздар, машиненин өзүнүн цвети ак, белый, серый, желтыйга оформление болгон. Так, ДТПсы боюнча ушул арткы сол жак крылодон кызыл менен отметка болуптур. Байкебиз мага чейин болгон экен деп атат. Мынакей, жасалган жеринен эле байкасаңыздар болот, некачественный жасалган, шпаклевкалар уже мындай жарылып. Эми бул бир кетти. Анан капталы боюнча машина таза, мына, көрүп турасыздар. Так, экинчи ДТПсы бул ушул оң жак бурчтан болгон. Капотту көрүп турасыздар, бунун дагы шпаклевкасы жарылып уже. Азыр ич жагын дагы көрсөтөбүз. Бул экинчи ДТПсы. А так машиненин калган жагы жакшы дейт. Так, эми ички салону боюнча бул жерде комплектация простой, алдыңкы эки айна көтөргүч электрондук түрдө. Бисмилла рахмани рахим. Пробеги 195 000 дейт. Бул оригинал эмес деди, оригинал пробегини өзү дагы билбейт. Чек жанып турат эмеге, катализаторго. Калган жагы кондиционер, подогрев, лобовое стекло. Ичти жабып турайын мен. Панель жактары таза, чехолдору мындай белый, молочный сидушка, спинкасы менен. Арт жагы дагы ушундай сонун, подлокотниктери бар, автомат коробка. Биз арт жагын да бир сыйра көрүп берейли. Мынакей, туугандар, арт жагынан болгон ДТП. Капоттун крышкасы чечилген. Так, мынакей, оң жак жагынан. Опа, эми мотор жагын көрсөтүп берейин. Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Иштер жакшыбы? Ушул жакта иштейт окшойсуздар. СТОдо, автосервис, складта. Иш жакшыбы? Айлык түшүп турабы? Айлык сака, Сбер толдубу? Машалла. Так, крылолор боюнча, туугандар, крыло родной экен, крыло жактары таза, мотордун үнү ровно, мотордун жүрүшү мындай ровно жүрүп турат, калчылдап, мындай титиреп деген жактары жок. Антикор берилген экен буга чейин, наркы жагын дагы көрдүңүздөрбү, антикор берилиптир. Капоттун крышкасы дагы чечилген. Эми сиздерге капот боюнча, алдыңкы бурчтагы ДТП боюнча, мынакей, шпаклевканы көрдүңүздөр. Мен сиздерге болгонун болгондой тартып көргөзүп берем. Баасы, машина көңүлүңүздөргө туура келсе, по факту көрөсүздөр, сооданы кыласыздар. Жаап кое бериңиз, жаап кое бериңиз. Так, ВИН кодду мен сиздерге көрсөтүп берейин, туугандар. Автотека, башка сайттардан платный отчет алыңыздар. Мынакей, видеону паузага коесуздар дагы, ВИН код боюнча полный отчет аласыздар. Баасы боюнча 520 000, плюс жакшы торг болот. 2016, 1.6 автомат коробка, документ жагы бар жогу даяр таксиге. Кимдин көңүлгө туура келген болсо, видеонун темасында номер менен кайрыла бересиздер. Эгер биздин номерди. Издеп жүргөн болсоңуздар, биздин номер билесиздер, ар бир видеонун аяк жагынан тапсаңыздар болот. Сиздер менен коштошобуз, кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.